Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушак кечиңиздер менен. Кезектеги видеодо кезектеги автоунаа Шкода Октавия, автомат, 2015 жылы. Состояниясы өзүңүздөр көрүңүздөр. Бир сыйра көргөзүп чыгайын по кузову, сыртын. ДТП боюнча историясында үч ДТП бар экен. Жылы 2015, бирок 2019 болуп жасалыптыр, рестайлинг болуп. Эмне үчүн өтө страшный ДТП болгонбу десем, жок, могу асты жагын, решеткасын сындырып алып, анан арзан запчасть чыгып калды тааныштардан, ошон үчүн жасаттым дейт. Могу передний эшиги китайский коюлган экен, өзү көрүнүп турабы состояниясынан. Эки ДТП болуптур бул хозяиндин колунда жүргөндөчү. Экөөнүн тең сүрөттөрү бар экен, историяда бар экен, ал базадачы көргөзөт, сүрөтүн, видеолорун көргөзүп берет. Кааласаңар, мына, өтө таза, аккуратный экен машинаны, көрүп атасыңар. Сиденьялары, чехолдорун өтө аккуратный, грамотный көрүнөт экен да. Так, астыңкылары стеклоподъемниктери электрический, арт жагы ручной, механический регулировка сидений. Анан көргөзөйүн немесин. Пробег боюнча айтты буну, 500 канча дейт, 568 000 пробег экен. Негизи бул немеси да алмашылыптыр, щит приборучу. Өзүнүкү родной пробег 380 000 дейт. Ал тууралуу дагы кененирээк маалыматты машинаны көрүп сүйлөшсөңөр болот хозяин менен. Состояниясын көрүп атасыңар. Комплектация базовый да бул, комплектация базовый. Кондиционер, печкасы бар, монитору бар, родной, штатный мафону. Анча мынча мындай по мелочи жасата турган жерлери бар экен, а так машина жакшы экен, сел и поехал дегендейчи. Документи боюнча ИПда турат экен. Путевой листти бекер берет экен, айына 1000 рубльдан төлөйт экенсиңер и каалаган, өзүңөр каалаган паркта иштесеңер болот дейт. Тазигин көргөзөйүн. 25ке чейин лицензия, 25ке чейин. Бул жагы таптаза, сүзүлгөн эмес. Асты жагы эле сүзүлүптүр, астыңкы бампер, сол жак эшик и сол жак крыло передний. Так, моторун көргөзүп коеюн, моторун көргөзүп коеюн силерге. Ачып көргөзсөңүз, моторун дагы бир сыйра көргөзүп коелу. От алыштары таза, тыккан, аккуратный эле. Бул жактарын да бир сыйра көргөзүп коеюн силерге. Мындай лонжерон немелери кеткен эмес, бул жагы как положено. База тууралуу айта кетсек, база тууралуу, база 550 000 дейт, жакшы торг болот дейт. База тууралуу кененирээк сүйлөшсөңөр болот, видеонун описаниясында номери турат хозяиндин. И баса төрт летний баллону подарок берилет экен, литый дискасы менен. Ошондой, достор, жакшы машина экен, 2015 Октавия. Келип көрүп, Октавияга кызыккандар болсо, алсаңар болот. Реклама боюнча мага кайрылсаңар болот, бекер тартып, бекер реклама кылып берем. Бул видео жакса, бул видеого лайк басып, комментарий калтырып койгула, бул видео менен бөлүшүп койгула, группаларга таратып, болушунча максимально. Баардыгыңарга чоң рахмат. Эмки видеолордон көрүшкөнчө аман эсен болгула. Ислам досум, бирдеке деп кой да. Макул, мейли эле.